Бишкек шаарындагы номер 75-чи мектеп лицейинин курулушу 2 жума мурда башталган. Азыр 250 тоннадан ашык арматура колдонулуп, 2180 куб метр бетон куюлду. Экинчи өмөт менен 76 куруучу иштеп жатат. Эң башкы талап техникалык коопсуздукка дыкат көңүл бурулушу керек. Бул жерде эски мектеп балдар окуп ачкан экен, келип бузуп, строительный площадканы тазалап, послойный уплотнение берип, лаборатория тапшырылат. Лаборатория тапшырдык. Андан өтүп, анан бетонный работалар башталды. Имарат 550 орунга ылайыкталып, заманбап шарт түзүлөт. Спорт зал, ашкана, футбол аянчасы, тегерек четин жашылдандыруу иштери каралган. 60 жыл мурун курулган мектеп болгон, проекти кубаттуулугу 308 балага ылайыкталган, бирок бүгүнкү күндө 560 бала билим алып келген. Ушу авариялык мектеп болгондугуна байланыштуу, ушул 2022 жылы курулуп башталды. Аябай кубанып күтүп атабыз. Ашкана, откана жана жер төлөөсү менен бирге 550 окуучуга ылайыкталып салынып жаткан номер 40-чи орто мектептин кошумча корпусун тургузуу аракети дагы активдүү. Долбоордо персоналдар жана окуучулар үчүн өз-өзүнчө гардероб, санитардык түйүндөр, процедуралык жайлары каралган. Окуу бөлмөлөрү толук түрдө заманбап технология менен жабдылат. Бизге бул мектеп абдан керек болуп атканда, анткени бизде актовый зал жок болчу, спорт зал кичинекей, кабинеттер кичинекей, орус тил, кыргыз тил сабактарын бөлгөнгө туура келет, англиский сабактарын аларды бөлгөнгө дагы бизде шарт жок болчу. Коёндун туура эң азама дагы абаскан. Аталган мектепте окуучулардын көптүгүнөн 3 нөөмөткө бөлүнүшкөн. Ошондо дагы бир класста баланын саны 40 ашат. Бул жагдай билим деңгээлине терс таасирин тийгизүүдө, дейт башталгыч класстын мугалими Чынара Абылова. 2-чи класс окутам, 42 окуучу бар. Ысып кетет классыбыз, тез эле кышында ушул кабинетке аябай ысык болот, же терезени ача албайбыз. Эми көп эле тоскоолуктар бар, дептер текшерүүдө, балдарга билим берүүдө 45 мүнөт убакыт берилсе, 1 мүнөттө бир балага сарптаган караң жетишүүгө мүмкүн болот, болгончулар болот да. 2 жыл аралыгында Бишкек шаарында мектеп жетишсиздиги жөнүндө маселе толугу менен чечилет. Дал ушул максатта быйыл 15 мектеп, 5 балабакча курулууда. Буга республикалык бюджеттен 2,5 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Президент имараттарды жаңы окуу жылынын башталышы менен ишке берүү милдетин койгон. Акбата, Алтын Ордо, Мурас Ордо, Ак Ордо, Ак Босого, Көлмө конуштарында мектептер салынууда. Мектептердин ар бир квадрат метрин 650 доллардан салып жатабыз. Буга чейин ар бир квадрат метрин 820 доллардан салып келишкен. Акыркы 10 жылда республика боюнча канча мектептер курулган болсо, ар бир квадрат метринен 170 доллардан кемитип коюңуздар, канча сумма чыгат экен? Жүздөгөн миллион долларлар чыгат. Эгер 300 мектеп салынган болсо, 200 миллион доллар ортодо жерип кеткен деген сөз да, анын баарын жеп жүрүшкөн да. Эгер де ошол жебей бүгүнкү күндө 650-дөн сала турган болсо, дагы 200 мектеп түшүп калмак да. Жалпы республика боюнча. Имараттардын сапатына өзгөчө көңүл бурулушу керек. Курулуш учурунда бардык техникалык стандарттар жана мүнөздөмөлөр сакталышы шарт. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров иштин жүрүшүн текшерүү учурунда эскертип, бул мекемелерде балдар окуй тургандыгын жана алардын коопсуздугу эң башкы орунда экендигин белгиледи. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.